Ассаламу алейкум! Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Мындан бир канча күн мурда дал ушул жерге келип, Жумагүл эжебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге 27 840 сом чогулган. Алла Таала берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды кабыл кылып, акыретте тоодой сооптор менен кайтарган болсун. Жана ошондой эле атын актагысы келбеген байкелерибиз эжебизге атайын мынакей үйү суук экен дегенине, ушул себептүү ушундай болгон өтө сонун жылыткычты жана ошондой эле атайын ушундай швейный машинасын. Эжебиз кайрылуу жасаган кезде айткан эле: «Эгерде менде швейный машина болсо, үйдөн ошол кыздарымдын жанында отуруп, кыздарымдын маңдайында на дом болуп иштеп, үйдөн ошол кыздарымды бага берет элем», — деп. Бул машинаны жана жылыткычты берип жиберген байкелерден Алла Таала ыраазы болсун, алардын иштерине ийгилик каалап кетмекчибиз. Урматтуу бир туугандар, сиздерден чогулган аманатыңыздарды, акчаңыздарды биз Жумагүл эженин өз колуна тапшырабыз. Жумагүл эже, бул сизге, ошол жанагындай майда чүйдө кийим башчыларыңызга жана карындашыбыздын дары дармегин иштеткенге иштетесиз. Бул карапайым эле чогулган сизге жардам. Жана ошондой эле бизге чейин байкелерибиз бул жерде ошол үйдө жылыткыч жок болуп жатат деген себептен, үйдө ушундай нан бышыруучу печка менен үйдү жылытып жатабыз деген. Ошол себептен байкелерибиз ошол видеолорду көрүп, бизге чейин дагы өтө сонун болгон жылыткычты алып келип таштап кетиптир. Берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды Алла Таала кабыл кылып, акыретте тоодой сооптор менен кайтарган болсун. Эжем, бул сизден бизге болгон чоң ыраазычылык, бул бизге дуба. Ошол сизге кимде ким ошол сизге жардам берип, акча салып которгон болсо, ошолордун баардыгына жакшы дуба кылып, алардын иштерине ийгилик каалап, ошол үй бүлөсүнө береке каалап коюңуз. Бизге бир дуба берип коюңуз, биз өз жолубузга кетели. Әйгерим, сеники кабыл болот. Жөн эле бирде Алладан бергин тилекти, атың аман болсун, өмүр узун болсун, тапкан байлыктар берекети болсун. Амин. Амин. Ауырған қыздарға тұтатыны қараймын, Алланың кітабына қатып, мені тұтан деп кеткен бақтылықты қалаймын, ішіңізге игілік болсын, амин. Амин. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Бизге кимде ким жардам кылган болсо, эки дүйнөлүк бактылуулукту берсин. Ошолордун катарына кошуп, сиздерге дагы эки дүйнөлүк бактылуулукту берсин. Рахмат сиздерге. Жетимге камчы көтөрбө, жесирдин отун өчүрбө, жалгызга камчы көтөрбө, анан жардынын.